Ассалому алейкум, достор! Мен Нарима. Бүгүн деген биз сиздер менен сапарга чыгабыз. Бүгүн биз Нью Йорк шаарына менин кайнене, кайнатам же болбосо ата апамды тосконго бармакчымын. Анда эмесе мени менен чогуу болуңуздар. Биз деген Нью Йоркко 12 саат машина менен бармакчыбыз, ошондуктан биз деген узак жол жүрөбүз. Силер дагы биз менен жүрөсүздөр. Купил нам, что купил, балам? Яйца и фрукты. Дальше едем куда? В Нью-Йорк. В Нью-Йорк. Чайник и хлеб. Тогда два лагмана, pickled vegetable, хлеб и черный чай, правильно? Да. Это все? Чикагодан келатып, Нью Йорктун Огайо деген штатында, Нью Йоркко кетип баратып, Огайо штатында токтоп калдык. Бул жерде ушундай чайкана бар экен. Чайканада бүт биздин узбекский, кыргызский баардык эле блюдалар бар экен. Ценалары дагы, баалары Чикагонун бааларына эле окшош экен. Бул жерде оливье салат, fresh салат, борщ, окрошка, шорпо, ар кандай кебабтардын түрлөрү бар экен, манты, баардык биздин кыргыз эле тамактар бар экен. Бул жерде шашлыктары бар экен. Анан бул жерге хот догторун дагы кошуп коюптур. Хот дог, бул шаурма окшойт, шаурма. Бүттү, ушундай вот жерде. Американын бир жакшы жери, достор, баардык комната, баардык жерлерде, көбүнчө жерлерде эме молитвенный комнаталар бар, то есть намазканалар. Ушундай жерлерде өздөрүнчө намазкана кылып койгон. Баардык намаз окуучулар келип, ушул жерге намаз окуса болот. Ошонусу менен дагы Америка удобный. Эми бизге нан алып келди. Мы оказались в штате Огайо. И вот смотрите, это вот узбекский ресторан, оказывается, чайхана называется. Тут, получается, у людей машины с узбекскими номерами тоже. Вот смотрите, вот такая вот машинка и флаг Узбекистана. Прикольно, да? А этот кафе, вот кафе находится прямо на пересечении, получается, хайвеев, получается, скоростных дорог, и очень удобно. Остановились, покушали и направляемся дальше, в Нью-Йорк. Көптөгөн ушундай гостиницалар бар, любойун алып, ушул жакта калса болот. Это просто обзор вам, как вообще выглядит гостиница, да. Это обычная гостиница, которая находится по дороге. Все эти есть, полотенца есть, новое. Вот так вот как-то выглядит наш номер. Биз, кудай кааласа, Нью Йоркко келип калдык. Нью Йоркто дайыма пробка, 2-3 сааттык пробка. Биз жете турган жерибизге жетейин деп калдык, бирок карасаңыздар, бүт жак красный, бүт жактар красный. Азыр эми мосттон өтүп, анан кийин аэропортко жетип калабыз биз, кудай кааласа. Азыр пробкада акырын, шашпай кетип баратабыз. Ата энебизди күтүп атабыз. Ата энебиз Ташкент менен келмек, бирок аябай рейс задержка болуп атат. 6да эле келмек, бирок деген 7:30га чейин жылып кетти. Эми Нью Йорктон келип алып, биз аэропортто ата энебизди күтүп атабыз. Ушундай атмосфера кылып коюптур Нью Йорктун аэропортун. Очень красиво, аябай, аябай красиво экен. Адамдардын баары бул жакта күтүп атышат өздөрүнүн рейстерин. Анан күтүүчүлөр башка бизге окшогондордун баары ушул жерде күтүп. Биз бүгүн ата энебизди Узбек Airlines менен тосуп атабыз. Нью Йоркко Узбек Airlines каттап баштаптыр Нью Йорк шаарына. Ошо Ташкенттен Өзбек Airlines менен ата энем учуп келет азыр, кудай кааласа. Мына элдер уже чыгып башташты. Азыр ата энебиз чыгат деген. Электе ушул жерде турабыз. Элдер өтө көп, баары өздөрүнүн тууган туушкандарын тосуп аткан учур. Мусульмандар. Адамдар дагы чыга элек. Башка рейстерден да адамдар чыгып атат. 9:20, 37 болду, достор. Апамдар негизи саат бүгүнкү 1де келишмек, бирок 1де келишкен жок. Улам сайын жылып жылып, азыр бүгүн деген рейстердин көптөрү жылып атат. Ошо жылып жылып деген 9 болду, азыр 10 болоюн деп калды саат. Ошентсе дагы келе элек. Бул жакта көптөгөн адамдар дагы күтүп атышат биздин Ташкент рейсти, бирок биздин рейстеги адамдар пока түшө элек. Кичинеден түшүп атышат, бирок көп түшкөн жок. Элдер шарларын алып алыптыр, бүрлөрүн алып алыптыр. 9 болсо дагы, 10 болоюн деп калды саат, бирок ошентсе дагы биздин рейстегилер түшө элек. Почти задержка 20 саат болуп атат. 10-й час, 10:05. Все встречают своих родителей. Смотрите, наших все еще нет. Not English. Ждем мы своих родителей. Люди все встречают. Уже который час? 10:21. Наших до сих пор. Жаштан. Биздин ата эне чыкты. Мынакей. Ата! Бул Роберт чыккан. Наконец-то! Кандайсыздар, ата? Куш келипсиздер. Кандай жатасыздар? Кандай жатасыздар? Жакшы келдиңиздерби? Апа, кандайсыз? Кандай, жакшы келдиңизби? Жакшы келдиңиз. Бул сизге подарок. Келиңиз. Кандай келдиңиз? Жакшы келдиңизби? Ой, рахмат. Ушул жерден. Келиңиз. Көрдүңөрбү, мен калпак. Мына Роберт. Мына Роберт ал, мына сен. А, Роберттики кичирээк экен. Меники. Алдында эмеси, бирөөсү зашло прям. Нет, нет, эме кылсаң, оңдосоң. Ой. Кана, мени карачы, кыргыз бала. И, молодец. Папасы, атасы мына. Аэропорттон чыгып баратабыз. Могунун баары машина, парковка машина экен, баары толук. Машиналар прям, парковка место жок. Эми бир терминалдан экинчи терминалга эмеси менен баратабыз, поезд менен. Атам, Роберт Али, Калбак менен. Нью Йоркто саат 12:30 болду. Нью Йорктун кээ бир эмелери, кафелери, особенно могу биз келген да Дастархан деген кафеси круглосуточно иштейт экен. Ушул жерге келип, жаңы эле тамактанып чыктык. Анын жанында Антара деген турецкий дагы кафе бар экен. Ушул улицада негизи эме, көбүнчө кафелер эмеге чейин, эртең мененкиге чейин иштейт экен, круглосуточно. Эми кайра үйгө кеттик. Сегодня номер вот такой вот сквозной. Отсюда дверь входит на другую комнату, и тут спал Роберт. Такая же комната получается. Тут две двери, оттуда можно из коридора зайти. Бул жакта болсо сюда. Что ты здесь делаешь? Роберт садыр айтат эми. Сыргалым молодецсиз. Акырын, акырын. Акырын. Ал барын бол. Кудай кааласа, биз үйгө келип алдык. Надира эжем стол жазып, баарын күтүп алып атат бизди. Распаковка башталды. Төшөктөр. Жагы төшөк. Төрт төшөк окшош, э? Айфон телефон. О, классно, похожие, да? Подушкалар. Бул күрүч. Вау. Тиме, тиме. Апамдын чемоданында эмне бар экен? Достор, мен Кыргызстандан занавеска алдырдым, анткени Американын занавескалары мындай узун болбойт экен, кыска эле болуп калды. Ошого Кыргызстандан жакшынакай занавеска алдырдым. Мына немелер. А, бул тюльдөр, э? Мынау бирөөнүн эмеси. А это не наш? Жаңгак. Толтура жаңгак. Сары май. Жакшы, ошону көрбөйм. Мына же. Көрбөдү. Текшер. Мынаны көрдүм. Набат. Набат. Мына сыраса берип койду. Жок, ояктан. Ручной эмес, мына келгенде, Нью-Йоркто келгенде Бархатный материалдан экен. Мынаны бастырасыңар. Ага, все, понятно. Мен могулар оор болот деп ойлодум эле, жакшы, жаңы жеңил экен, э? Неме деди да? Мына, пластмасста. Ана. Все. Мынакей, достор, апам менен атам келип отурат. Эми деген баары, наверное, күтө турган суроосу: эмне үчүн задержка кылып коюшту? Ташкентке кирип отурсам, 4 сааттан эле отменить эте берди. 4 сааттан кийин учасыңар, 4 сааттан кийин деп бир сутка күттүрүптү да. Анан бир сутка болгондо учтук. Нью Йоркко келип түшсөк, бир казачка кызга, келинге жардам берди апам. Баласын кармашып, өзүнүн колунда 1 жашар бөбөгү бар экен. Ошону жардам берип, анан паспортун текшерген жерде мен жардам берсем, анан бул ата энеси экен деп, кызыңардын документи туура эмес деп, ар жака текшергенин өткөзүп берди да, бизди кошуп. Ошол жерде көп жүрдүк, жарым саат. Кийин чемодандарды актарчу текшериптир. Анан сары майыбыз бар деп өтүп кетип, көрбөй калды. Өрүктү алды, набатты алды. Мен өрүктөн жегиле десем, албайт экен ал жерде алар. Сумканы алдылардан тартып алдым, сары майыбыз өтүп кетти, жакшы. Былтыр мурун келгенде баардыгын алдырып койгонбуз: сары май, толто, курма, баардыгын алып жок экен да. Ошон үчүн кармадык да, кармалды да. Анын артынан бизди текшерсе, баардык документтерибиз туура да. Анан жүргүлө деп, баягы чемодандарды актарчу жерге алып барды. Ошол жерде чемодандарыбызды актарды да. Келсек, казачканы. эмелер чыгарып коюптур сыртка. Биз анан ошол чемодандарды бир сыйра текшерди да, эч нерсебизди алган жок, өткөзүп берди, жакшы. Эмеден, Ташкенттен күткөнүңүздөр кыйналган жоксуздарбы? Эми 9 саат күтүш керек эди, биз 24 саат дегенде учтук да, 23 саат күттүк да. Эмне үчүн отмена болгонун Айтпады. айткан жок. Отмена болду деп эле экрандын астында отурдук, жазып окуп коебуз, отура бердик да. Анан ошол жерде тамак берди. Айтсак, турсак, транзит Нью Йоркко ким деди да, биз десек, жүргүлө деп апарып тамак берди. Кечиккендиги үчүн. Тамакты жесек, 5те учасыңар деп башка корпуска алып барды. Ошол жерде дагы бир саат отурдук, анан учтук да. Сапарыңар байсалдуу болдубу? Ооба, жакшы келдик, только ошо ожиданияда көп отурдук да, 23 саат отурдук да. Самолет задержка болуп калды. Задержка деп эле коет экен, бул экранга жазып коет экен да, задержка 4 саат, 4 саат деп жылдыра берди ошол. Эми Америкага куш келипсиздер. Менин подписчиктериме каалоо айтып коюңуздар. Кымбаттуу эл журтум, силерге Кудайым ден соолук, узун өмүр берсин, тынчтыкты берсин Кудайым, согуш болбосун. Балдарыңар инсап ыймандуу болуп, ата энесини тиригинде сыйлап, өлгөндө кадым кылып, дуа кылып турсалар болду. Баардыгыңа ден соолук каалайбыз. Апа, сизден? Подписчиктериңе ден соолук, иштерге ийгилик. Алар дагы лотерея утуп, грин картадан утуп келсиндер, иштеп эми ол иштеп Ата энелерин кетсиндер, ата чакырсын. энелерин чакырсындар, сага окшоп. Ата энелерге ден соолук, ден узун соолук. өмүр берсин Кудайым. Эми Америкага куш келипсиздер. Апа, сизге подарок. Рахмат, рахмат. Бул дагы сизге подарок. Бизди дайыма ушинтип келип сүйүнтүп туруңуздар. Кыргызстандан алып келген конфеттериңиздер үчүн, баардык алып келген, негизи эле сиздер бар үчүн рахмат. Рахмат. Алла ыраазы болсун, силерге дагы рахмат. Мынтип бизди чакырып эме сыйлаганыңар үчүн. Аллахым силерди дагы сыйласын, силерден дагы балдарыңардан озур көргүлө, балдарыңар ыймандуу, инсаптуу балдардан болсун, ишиңерге ийгиликтер болсун.